Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кадырман мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен, саламатсыздарбы? Көңүл буруңуздар. Биз бүгүн сиздерге Оштон сатыла турган бир үй бүлө төө куштарды көрсөтмөкчүбүз. Бул төө куштар Ошто Жапалак айылында, Кең Сай массивинде турат. Анын ээси Мирлан мырза ушул жерде. Азыр экөөлөп жем бергенче сиздерге айтып, көрсөтүп, баяндап беребиз. Мирлан мырза, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кош келдиңиз. Иштер кандай? Жакшы, рахмат, өзүңүз? Болуп атабы? Ысбы, жакшы, рахмат. Төө куштарды багып атасыз. Төө куштарды багып атабыз. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, өтө сонун багылган. Гигант го буларыңыз. Гигант, гигант. Сиздердин YouTube каналыңыздарда көргөн төө куштардын алдында бул ат менен төөдөй айырмасы, чынын айтайын. Өзүбүз үчүн алганбыз, өзүбүз үчүн бакканбыз буларды. Атайын элге сатыш үчүн алып келген жерибиз жок. Мынакей, көрүп атасыз. Ой, ой. Мындай эле салыштырсаңыз, мына. О, кара. Чоң бекен? Ой, ой, чоң экен. Вообще гигант го. Чоң, ооба. Мен мына буга чейин да төө куштарды тартып жүрдүм да. Бирок мынчалык чоңун көрө элек элем. Аябай чоң экен. Биз дагы байкаштырдык, биз дагы көрүп аттык. Муну биз жайдын башталышында алып келгенбиз Өзбекстандан. Ошол Өзбекстандан өзүбүз тандап, тууп аткан жеринен тандап алып келгенбиз. Мисалы үчүн, мына бул азыр Күрк болгон ошо айтабы? Даяр, күрк болгон. Бул тууп аткан кезинде алып келгенбиз. Бул дагы тууп аткан учурунда алып келгенбиз. Бул стресстен чыкпай, кыскасы, азыр дагы деле стрессте десек болот да бул. Наркы Корозу наракта жүрөт окшойт, э? Короз нар жакта, ооба, азыр кичине жатырып коюп атат сизден. Бул жерди уже өзүнө граница кылып алып алган. Тосуп. Азыр бул жака кирсек, бизди капа кылып коюшу мүмкүн. А так ден соолуктары баары жакшы. Мына короз келди. Ого, жаман чоң экен а бул, э? Вообще чоң экен. Жүдөтпөй, өтө башкача караганбыз буларды. Семиз экен, а? Адамга жакын, ооба, семиз. Семиз экен. Абдан семиз. Мына, төө куш түшүнгөндөр көрүп, өздөрү байкаса болот буларды. О, абдан сонун. Ойной баштады го, а? Ойноп. Мына төө куштар. Булар эми канча жашта, Мирлан мырза? Мындай айтайын, 6 жаштан өйдө. Чынын айтайын. Уже булар уруктукка даяр. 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 Алат, ким алса дагы. Туудурат, инкубаторлар бар, тааныштар керек болсо алып барып инкубаторлоруна коет. Тукумдары. Чөжө чыгат. Сразу чөжө чыгат. Чөжө чыгат. Көбөйтө берет. Көбөйтө берет. Мындайча айтканда, даяр бизнес булчу. Даяр бизнес. Мен буну ошол бизнес кылыш үчүн алганмын. Азыр тилекке каршы загранга чыгып кетип атам. Ошон үчүн буларды мен сатыкка коюп атам. Болбосо, эгер кетпей турган болсом, анда мен буларды сатпайт элем. Сатпайт элем дегиз, э? Сатпайт элем. Анан буларды эмне менен багып атат деген суроолор болушу мүмкүн. Эмне менен багып атасыз? Азыр арпа менен эле багып атабыз. Анан күнүнө эле арпа эмес, мындай жалбырак, өрүктүн жалбырактарын, анча мынча алмаларды алып келип берип атабыз. Почок сочок жей. Почокторду алып келип берип атабыз. Ооба, кой эмне жесе, ошол нерселерди жейт. Зор экен да, жакшы. Азыр арпа бересиз, а? Азыр арпа берем азыр. Кана, арпадан салыңчы. Бисмилла, кана. Бисмиллахи рахмани рахим. Келгиле. Аппетиттери өтө жакшы. Аппетиттери жакшы. Өтө жакшы аппетиттери. Ден соолуктары да жакшы экен, а? Өтө сонун. Көрүнүп эле турат ден соолуктары. Арпаны алып кирет эми. Ушинтип чокуп эле жей берет турбайбы? Чокуп эле жей берет. Тооктой эле. Тооктой эле. Көп деле расход кылыштын кереги жок жемге. Канча жаш деп атасыз буларды? 6 жаш. 6 жаш. 6 жаш. Бойлору жакшы экен. Туяктары кандай болду? Туяктары да жакшыбы? Туяктары да жакшы экен, мына карап коюңуздар, туугандар. Эми булардын баасын айтыңчы, булар канчадан сатылат эми? Буларды 95тен деп койгонбуз. 95 000 сомдонбу? Азыр эми үчөөнү 285ке сүйлөшсөк болот да. Эгер 285. Эгерде реальный клиент болсо, аларман болсо, дагы сүйлөшөбүз ал боюнча. Дагы түшүп беребиз. Баасы боюнча да сүйлөшөбүз. А вариант кылсак болобу? Мисалы, 285 000 сомдук машина пашинага мындай алмаштырып берсек болобу, болбойбу? Жок, азыр бизге акча керек. Акча керек. Акча керек. Сиз загранга чыгып кетип атам деп атасыз. Загранга чыгып атам. Азыр машинага алмаштыра турган болсом, ал качан сатылат? Аны да сатыш керек болот. Аны да сатыш керек болот. Желательно накка сатыш керек экен. Накка сатыш керек. Буюрса. Э, мына канатын таштайт го. Бул ошол күрк болгонун белгиси бул. Бул көпчүлүк ойлоп атса керек, баягы канаты ооруйт же мындай. Күрк болгондо ушинтип таштап. Ооба. Анан мына санынан дагы билсе болот. Баягы экөөнү. Сүйүүсүнчү, мына бул жат берет, мисалы үчүн, эркеги үстүнө чыгат, ошондо мына саны көрүп атасыз, чийилип турбайбы, ошо бутунун издери бул. А, ошон үчүн бул канатын таштап, санын көрсөтүп отурат турбайбы, э? Ошондой. Түшүнүктүү. Мына эми булардын да өзүнүн сүйүүсү бар да, туугандар. Эң туура айтасыз. Көрүп турасыздарбы, ушул төө куштар, бир үй бүлө, эки маки, бир короз, гигант төө куштар сатылат, страустар, туугандар. Бул өзү аябай жакшы бизнестин, аябай жакшы чарбанын түрү экен. Эми алып багып, мындан жумуртка, тукум алып, туугандар, анан аны инкубаторго салып, чөжөсүн чыгарып, көбөйтүп, баягы сатса болот да. Дагы бир нерсени айтып кетейин. Азыр Инстаграмда жарнамалар көп болуп кетти страустун жумурткалары боюнча, тукумдары боюнча. Ал жерде урук бербеген тукумдарды 1500 сомдон сатып атат бир даанасын. Эми булар черезден тууп берет, черезден тууп берет. Азыр уруктук тукумдарды бир 8000 сомдон сатып атат. Уруктук. Эми элестетиң, бунун жумурткасын сиз 1500 сомдон эмес, 8000 сомдон сатасыз, бул уруктук тукумдар. Охо. А булардын чөжөлөрү, так, 10 күндүктөрү, ачылгандан кийин 10 күндүктөрүн 150 доллардан сатышып атат. Бизде азыр, өзүңүз көрүп жүрөсүз, өзүңүз билесиз, азыр бизде өтө популярный болуп кетти бул төө куш. Көбөйдү бирок, э? Төө куш бизнес популярный болду, ооба. Муну, мисалы, ачык жерге алып чыгып бакса, тем более стресстен чыгып, аябай Абдан жакшы болот. Бийлеп берет, чуркап берет, кыскасы, адамдын көңүлүн көтөрөт булар. Жакшы. Булардын мындай бийлеген, анча мынча нары бери чуркаган видеолор болсо, мага жөнөтүп койсоңуз, мен ушул видеонун аягына кошуп коеюн, э. Кудай буюрса, мен да азыр телефонду карап көрөм. Телефон алмашкан эле, бирок мына тарткан видеолорубуз бар, эгерде болсо, кошуп коелу. Кудай буюрса, кошуп коебуз, тапсам эле. 285 000 сом, кеми барбы? Кемин сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Аларман чалсын, сүйлөшөбүз. Өткөндө адашып, ар бири 285 миңден деп киргизген экенсиз. Жок, үчөө 285 000 сом, үчөө. Үчөөү 285 000 сом, туугандар. Бир үй бүлө, ушул комплект, үч баш 285 000 сомго сатылат. Мирлан мырза дайым Ошто болот, азырынча загранга чыгып кете элек. Чалсаңыздар, Жапалакка, ушу Кең Сайга, ушул Короо сарайга алып келе коет сиздерге. Кудай буюрса, келишип калсаңыздар, сатат. Анан унааңыздарды ала келсеңиздер, сразу ушул жерден жүктөп берип коет, анан алып кете бересиздер. Алып барып, каалаган жерде багып, көбөйтүп, чоңойтуп, жумурткасын алып, бизнести катыра берсеңиздер болот да. Мирлан мырза, ишиңизге ийгилик, ден соолукта болуңуз. Кайсы жерде болсоңуз дагы, кайсы мамлекетке чыксаңыз дагы, аман болуңуз, тынч болуңуз, э. Рахмат чоң, Аллах ыраазы болсун. Туугандар, аманчылыкта көрүшөлү. Бул бизнести да, бул чарбаны да бир көрүңүздөрчү.